2 günden beri Suzak rayonunda bolgon okuya mugalim menen okuuchunun ortosunda çıkkan çır koomdo çoң talkuuga alınууда. Biri mugalimdi күнөөлөсө, кимдир бирөөлөр буга окуучуну күнөөлөп жатат. Бүгүнкү берүүбүздө мындай жагдайга эмне себептен келдик, келечек үчүн кооптондура турган маселеби ушул суроолордун тегерегинде талкуу куралы деп чечтик. Студиябыздын меймандары менен тааныштырайын. Билим берүү жана илим министрлигинен мектептен тышкаркы жана кошумча билим берүү бөлүмүнүн баш кадиси Гүлшан Абдылдаева, филология илимдеринин кандидаты Гүлзада Станалиева, ошондой эле Бугул Пресс маалымат агенттигинин директору Жаныбек Абдетеген. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келдиңиздер. Алгач убактыңыздарды бөлүп келип бергендигиңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Адегенде Гүлшан айым, сизден баштайлы, жогоруда айтылган маалымат эми бул бардык жерде тарады, массалык маалымат каражаттары бул жөнүндө көп маалымат айтылып атат. Ошентсе дагы көрүүчүлөр үчүн бир маалымат бере кетсеңиз, азыркы учурда бул боюнча кандай иштер жүрүп жатат? Бул маселе боюнча азыр дагы эле ошо жергиликтүү райондук билим берүү бөлүмү тарабынан мындай текшерүү иштери жүргүзүп келип атат. Анткени бул көйгөй беле мугалимдин четтетүүгөнө гана менен эле бекитилбей каралбайт. Анткени себептерин да караш керек да, эмне себептерден бул ушундай чыр чатактар чыгып кеткендиги маселесин да караш керек. Анан бул маселе боюнча дагы азыр айтып кете атпайбы, жана жаңжал мугалим менен окуучунун ортосундагы. Андан тышкары дагы мугалим өзүнүн интервьюсунда дагы айтып атат: мен өзүм негизи башталгыч класстын мугалимимин. Анан бир курстук эле информатиканы бүтүп эле анан информатика сабагынан берип келатабыз депчи. Бул боюнча дагы азыр ушул кадр маселесин дагы мектептин директору эмне себептен бул мындай нерсеге чыгарылуу, мисалы балким чын эле кадр жетишпегендигине байланыштуубу, же болбосо жөн эле бул ар кандай себептер болот, ошол себептерин кароо максатында дагы анан алдын алуу иштерин күчөтүү боюнча, жүргүзүү боюнча дагы чоң иштер жүргүзүлүп келатат. Анткени биз өзүбүздүн билим берүү министрлигинден атайын нускамалар иштелип чыккан. Баш мыйзамдарда дагы, ошол эмгек кодексинде дагы атайын мындай баса белгиленген: мугалим балага зордук зомбулукту көргүзүү, физикалыкпы же болбосо моралдык физикалык зордук зомбулукту көргүзсө, эгер жумуштан четтетилет деген атайын мыйзамдар, бүт мыйзамдардын баарына жазылып чыккан. Ошондуктан биз өзүбүздүн нускамаларыбыздын баарын иштетип, мугалимдерге жайылтылып анан алдын алуу иштерди жүргүзөбүз. Мындай окуя эми коомдо биринчи жолу болуп аткан жок. Буга чейин дагы бир нече фактылар катталган. Ал тургай ушул окуя мына 2 күндөн бери талкууланып аткан эле коомдо. Бул эми илгертен эле болуп келген нерсе, мындай боло берет. Биз мугалимдерден таяк жеп эле билим алганбыз, чоңойгонбуз, эч нерсе болгон жокпуз деген дагы пикирлер айтылып атпайбы? Анан эми бул жерде маселе абдан көп болгондуктан мен эмне суроодон дагы баштарымды билбей атам. Гүлзада айым, сиз педагог катары бул окуяга кандай көз карашта болдуңуз? Туура айтасыз, бул сыяктуу маселе мугалим окуучу ортосундагы сый мамиленин кетиши. Бизде улам чыгып калып атат да, ушул азыр могу технология, телефон пайда болгондон бери бул интернетке чыгып анан коомчулукта чоң талкууну жаратып атат. Туура айтылчат, фейсбукта дагы, башка инстаграм, соц тармактарда мурда деле совет учурунда деле ушундай окуялар болуп келген деген айтып келип атышат да. Бирок биз азыр башка бир заманда жашап атабыз. Азыркы окуучулардын, жаштардын дагы психологиясы башка, булар башка доордун баягы мууну. Ошондуктан бир жанан азыр аябай мындай бүт бардыгы ачык айкын көрүнүп калган бир коомдо жашап атабыз. Ошон үчүн мамилелердин баардыгын түп тамырдан бери өзгөртүп чыгышыбыз керек. Мен мындан баягы пандемия учурунда биз жана онлайн университетинен зомбулуксуз коммуникация, зомбулуксуз мамиле деген бир семинардан өткөнбүз, ошондо мугалимдер. Анан ошондо ошол кадимкидей чоң илим экен: психология, конфликтология, педагогика жана башка философиянын ичинде кирет ушундай дисциплиналар аралык бир илим экен. Анан ошондо бизге кадимкидей ушундан үйрөнгөнбүз да. Мисалы баланын агрессиясы болгондо кандай сөз айтыш керек, фразаларды жаттаганбыз. Ошондой фразаларды жаттатып, биз үчүн ошол деле жаңылык болду. Өмүр бою мугалим болуп окуу жайда иштеп келгенибиз менен, бирок биз кээде байкабай эле баланын, же болбосо баланын деле эмес, өзүбүздүн жакындарыбыздын деле көңүлүн оорутуп коет экенбиз да.
байкабастык менен, ошол билимдин жетишсиздиги менен бул эми коммуникация ба, мамиле түзүү, карым-катыш түзүү аябай чоң ички маданиятты талап кылган нерсе да. Анан мен ушул окуя боюнча сунушум деги эле Кыргызстандагы акыркы күндөрү зомбулук маселеси, мисалы, кече жакында эле бир секелек кыздын туугандар тарабынан сабалышы, андан тышкары могу блогер болгон Назира Айтбекованын жанагы каттарды чыгарышы зомбулук боюнча деги эле коомдогу зомбулукту азайтуу, жоюу маселесине келгенде менимче ушул ушундай семинарларды, балким ошону медиа аркылуу таркатуу, социалдык роликтерди таркатуу, бул боюнча маектерди, ушул сыяктуу талкууларды күчөтүү, мугалимдерди өзүнчө окутуу, окуучуларды өзүнчө окутуу, анан мектептин программасында бизде ушул сабакты жанагы класстык саат деген сааттар бар да, ошонун ичине киргизүү керек, милдеттүү түрдө киргизүү керек. Кандай сөздөр айтылышы керек, кандай сөздөр айтылбаш керек коомдук бир маданий алакка катыш тармагында да. Маданият, э? Маданият, ички маданиятты мындай өстүрүү максатын көздөгөнчө мындай стратегиялык багытта бир иш алып барыш керек деп ойлойм да. Антпесе түшүндүрүү иштери муну жазалоо менен чечүүгө таптакыр мүмкүн эмес. Иштен кетирүү менен чечүү дагы, коркутуу менен, кандайдыр бир мыйзамдар менен чечүү дагы өтө кыйын, анткени мыйзамдарда жазылуу бирок аткарылбай жатат да. Албетте мыйзамдар иштеш керек, ал жазалоонун өзүнүн бир түрлөрү болуш керек, бирок биздин азыркы заманда бул окуп билим алып өсүүнүн негизинде бул маселени мындай жоюунун жолдорун издеп көрүшүбүз керек деп ойлойм. Комплекстүү түрдө. Жаныбек мырза, сиз бул окуяга кандай баа бердиңиз? Жеке сиз эми буга чейин баягы чет мамлекеттердин билим берүү системалары боюнча маалымат алып мындай изилдөө жүргүзүп жүргөн адамсыз да. Негизи эми биякта коом экиге бөлүнүп калды, бир тарабы мугалимди, бир тарабы окуучуну күнөөлөп. Бирок менин жеке пикиримде биякта коом күнөөлүү деп айтам. Анткени ал окуя коомдун күзгүсү. Эмне үчүн коом күнөөлүү? Анткени коом ошондой бир окуя болгондо экиге бөлүнөт, бир тарапты күнөөлөйт, анан коом өзү агрессия мамиле жасап анын жазалануусун же бир жабыркоосун каалайт дагы, анан мисалы алар эки тарап элдешкенден кийин же өз ара келишип алгандан кийин бул нерсе тынчып калып атат. А эгер коом ошондой маселенин чечүү жолдорун талап кылса, балким ошол тиешелүү органдар, тиешелүү мекемелер ошондой чараларды көрмөк да. Мындай окуялар бизде дайыма эле болот, дайыма эле ал ошол убакта аябай көбүрүп жабырып укмуш айтылат дагы, андан кийин эле басылып калат, бирок кийин унутулуп калып атат кайра эле ошол коом тарабынан. Ошондуктан биякта коом өзү оңолуш керек. Эми коом оңолуш үчүн өзү бир адам баласы оңолуш керек, адам оңолсо коом оңолот дегендей. Анан ошондуктан биякта биз коом катары талап кылганда эмнени талап кылсак жана аны аягына чейин көзөмөлдөй алганды билишибиз керек болуп атат. Анан негизи эле менин бул окуя боюнча сунушум, мисалы министрликте сунуш таптыр өзүнүн окуясын кантип чечүү жолдорун, бирок менин сунушум биякта мындай болуп атат да, окуучу жабыркаганда же окуучу мугалимден корккондо же мугалим менен бир ортодо конфликт пайда болгондо окуучу ошол мектептен кайрыла турган кишиси жок. Ата энесине айтса урушуп коюшу мүмкүн же түшүнбөшү мүмкүн. А бирок өнүккөн өлкөлөрдө мисалы ар бир мектепте бир психолог деген штат бар. Менимче ушундай бир штат ачыш керек. Ал психолог окуучунун дагы психологиялык абалын, мугалимдин да психологиялык абалын билип, алар менен дайыма сүйлөшүп, достой мамиле түзүп, алар менен жакындан кызматташып, ортодогу ажырымды байкап, ошону мугалимдердин чогулушунда талкуулап, ушундай иштерди өткөрүп турганда жакшы болмок. Анткени бизде мектепте жалаң эле билим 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 дей берип, мисалы окуучу тарбия ала турган жер жок, ошондой конфликт пайда болсо кайрыла турган жер жок. Ошондуктан бул жерде түз эле баягындай жалпы эле мугалим түшүнүү менен мамиле жасаш керек, сабырдуу болуш керек дей бербей, так эле айтыш керек деп ойлойм да. Так так, мисалы ошондой штат ачып анан ал кадимкидей иштесе. Анткени буга чейин биздин окуучуларга тарбияны ким берди? Окуучу өзү бошогондо мечиттен адеп ахлактык тарбияга ээ болот, же болбосо бейөкмөт уюмдар барып сенин укугуң бул, сенин укугуң бул дейт. А бирок ата эне болсо эзе эле карабайт, анткени ал болгон жүктү мугалимге, мектепке жүктөп таштаганда. Ошондуктан бияктан окуучунун тарбиясын, окуучунун руханий дүйнөсүн көтөрө турган сабактарды түзүп анан тиешелүү кызматкерлерди
пайда кылыш керек деп ойлойм да мектептерде. Министр дагы кече бул окуя боюнча дароо реакция кылып өз пикирин билдирди да. Анан кандай чечимге мындай кандай пландарды коюп атасыздар жогоруда Жаныбек мырза айтпадыбы? Ушул көйгөй чындап эле бир коомдун анан билим берүү системасынын мындай күзгүсү болуп атат да. Бул эми азыр Жаныбек мырза айтып кетпедиби? Мисалы мектептерде ар бир ошол бала мисалы же үйүнө эмес же мугалимге айта албайт. Бул жерде бизде азыр 2014 жылдан бери социалдык педагог деген биз штат ачканбыз. Социалдык педагог ошол баланын ортосунда конфликти, бала менен баланын ортосунда конфликти, бала менен мугалимдин ортосундагы же болбосо бала менен ата-энесинин ортосунда конфликти чечүү бул атайын эме кесипке ошондой кылып эметилгенбиз да. Анан жанагындай кечээ эле ошол жана соцтармакка чыгып кеткенде биз милдеттүү түрдө азыр социалдык педагогдор менен азыр чоң иш чараларды өткөрүп атабыз. Анткени балдардын арасында ушундай конфликтный ситуация болуп келгенде балдардын арасында кандай түшүндүрүштөрдү жүргүзүш керек же болбосо кандай реакция бериш керек. Бул мектептегиде мисалы айта кетсем бул негизи Сузак районунда мисалы айыл жергесиндеги мектеп. Анан көп учурларда биз дагы өзүбүздүн чоң анализдерибизди жасап көрдүк. Мисалы айыл жергесинде мына мен улуулар сүйлөп атканда кечүүлөр унчукпай отурат дегенде мындай принципке салып алганда ошо мугалимдердин өзүнүн эскиче стереотиптер менен алып бул негизи бул эски стереотиптердин бардыгын тең ташташ керек. Негизи бул мугалим балага кыйкырган мугалим эмес, аял киши мындай зордук зомбулукка балага биз мээримибизди төкмөйүн. Бул эч качан биз баланы жакшы нерсеге түртө албайбыз. Балким ал бала үйдөн кордук көрүп аткан чыгат, биз аны билбейбиз. Үй бүлөсүнөн кордук көрүп атабы, же көчөдөн кордук көрүп атабы, же мектептен кордук көрүп атабы. Ошондуктан биз өзүбүздүн нускамаларыбызга дагы атайын ошо мугалимдер үчүн дагы ар бир августовский кеңешмелер болот, жылда бир жолу республикалыкчы. Ар бир кеңешмелерде биз айтабыз, ошол эгер биз баланыга мээрим тартып өзүбүзгө тартпасак, бул мисалы кийин мындан да жаман нерсеге баланы түрткүгө алып барышы мүмкүн. Анан бул жерден дагы биз ата-энелерге дагы кайрылат элебиз да. Бала мисалы бакур бала мугалим менен айтышты, же болбосо жаман жолдорго барды. Бул баланы түз жолго түртүү, бул эң биринчи үй бүлө менен мектеп, мугалим менен мектеп мындай тыгыз байланыш керек. Анткени баланын жамандыгындагы, баланын жакшылыгындагы ата-эне үзүрүн көрөт. Ошо жаман болсо дагы ата-эне жамандыгын көрөт, аябай мыкты болсо дагы анда ушул ата-эне жакшылыгын да көрөт ошол баланынчы. Ошондуктан мисалы мектеп ошол окууга бүтүрүп тарбиясын өзүн бүткөндөн кийин мисалы кийин келечекте бир бала атактуу бала болуп чыкса ошол жерден эле бир 70 мугалим кыйкырып чыгат, бул менин окуучум болчу депчи. Эгер ал бала түрмөгө отуруп же болбосо жаман жолдорго барса анда ошол эле мугалимдер айтат муну өзүнүн үй бүлөлөрү карабай койгон, бул ошондуктан ушундай нерсеге бардык депчи. Ошондуктан бул негизи туура эмес. Бул жерден баланы түпкү туура жолго тартуу бул мугалим менен эле үй бүлөнүн тыгыз байланышы. Мисалы Советтер Союзунда үч эле тарбия бар болчу. Бул үй бүлө тарбиясы, мектеп тарбиясы, анан коом тарбиясы бар болчу. Бүгүнкү 90-жы жылдарда ал тарбия менен үй бүлө менен эле мектеп гана калган. Анан ал коом тарбиялабай эле көчө тарбиялап калган. Азыр жана Жаныбек мырза айтып атпайбы, ушундай эми ошондой доорлорду өткөнбүз. Анан азыркы күндө дагы башка бир тарбия болгон, бул жана интернет буллинг деп коет, интернет тарбиясы болот. Ал бала мисалы эгер мектеп менен үй бүлө тыгыз байланышпаса бала кандай жолго барып же болбосо баладан эмне чыгып кетиши мүмкүн да. Бул да аябай мындай көп нерсеге кыйынчылык алып келет. Ошондуктан биз азыр бүгүнкү күндө министрлик тарабынан мына түштүк тарапта, түндүк тарапта да атайын ошо соц педагогдор менен жанагындай международный организациялар менен биргеликте ошо соц педагогдор үчүн атайын жанагындай эме өткөрүлүп атат да, сабактар өткөрүлүп атат. Штат бар да э ар бир мектепте, айылда ар бир мектепте бөлүнгөн. Бишкек шаары менен Ош шаарында соцпедагогдон тышкары мындай жергиликтүү бийлик тарабынан атайын да психологдорду киргизген. Анткени айыл шаар жергесинде бул мындай кыйынчылык да. Анткени мисалы айыл жергесинде айыл эле тарбиялап койсо то шаарларда мындай да нерсеге кыйынчылык алып келет. Анткени балага көп жардам бербесе жаман жолдорго түшүп кетиши мүмкүн. Ата-эненин жоопкерчилиги бул жерде канчалык болуш керек? Биз жанагы мугалимдин укугу, баланын укугу деп атпайбызбы? Бирок чындап тарбия маселесине келгенде бул жерде ата-энелердин жоопкерчилиги көбүрөөк болуш керек да.
Албетте ата-энелердин жоопкерчилиги бала үчүн эң биринчи орунда турат. Анткени мугалим 45 саат мектептерде бала менен болуп, жумасына бир жолу же эки жолу. Ата-эне болсо аны жарык дүйнөгө алып келип, тарбиялап, адам катары тарбиялап, коомго кошуп аткан кишилер. Бирок бизде азыр мындай заманда жашап атабыз да, жашоонун темпи ушунчалык тездеди. Убакыт эч нерсеге жок, бүт эле ата-энелердики. Тытынып эле иштеп аткан. Акча табайын, тигин алайын, муну алайын, бутка турайын деп эле калышты. Көпчүлүк үй бүлөлөр эми ошо менен эле. Анан балага убакыт арттырып бала менен иштеген ата-энелер азайып баратат чындыгында. Ал тургай жанагы жекшемби үй бүлөлөрү деген түшүнүктөр чыга баштаптыр. Жекшембиде гана бири бирин көргөн. Калган учурда бири бирин көрбөй калыптыр. Үйдө болсо да телефон бардыгын, эне да телефон, ата да телефондо, бала да телефондо, чоң эне чоң ата, тайне тайталар да телефондо болуп калдык. Заман ушу технология заманында биз бири бири менен баарлашуудан мындай баарлашуу азайып баратат да. А баарлашуу азайган сайын бири бирибизди түшүнүү кыйын, эмпатия куруу кыйын, бирөөнүн ордуна өзүңдү коюу, анын жүрөгүндө эмне бар, кандай көйгөйдө жашап атат, бири бирибизди уга албай калдык, тыңдай албай калдык да. Бул мындай объективдүү себептер деп айталы, анан субъективдүү себептер дагы бар, анан ар бир үй бүлө коомдо кандай баалуулуктар болсо ошого жараша ар бир үй бүлөгө ошол коомдун баалуулуктары таасир этет. Менимче бүт баардыгы жаман деп биз аябай ушундай чөгүп баратабыз деп айтуудан алысмын. Анткени акыркы жылдары балдар ата-энелерин жакшы билим алуусуна, жакшы тарбия алуусуна кызыктар болуп келатат. Ошондуктан мына азыр карасаңыздар жеке мектептер аябай көбөйдү, жеке бала бакчалар көбөйүп атат. Талап болбосо суроо, талап болбосо андай көбөйбөйт болчу да. Алардын мазмуну кандай, кандай билим сапатын берип атат, ал башка маселе албетте. Бирок суроо талап бар экен, ата-энелер кызыктар экен ошол нерсеге. Кайсы бир деңгээлде баалуулуктар дагы мындай билимге басым жасалып атат. Инвестиция, баласынын келечегине инвестиция салуу бар. Бул ошол тарбиясына, адам болуп калыптанышына деп айтар элем да. Бирок ошол эле учурда мектеп, ар бир мектеп ата-эне менен тыгыз иш жүргүзүшү керек экен. Бул жана өнүккөн өлкөлөрдө дагы бар. Азыркы күндө могу жеке менчиктер мектептеринде дагы ушул тажрыйба көбүрөөк болсо керек, анткени балдардын саны азыраак, иштегенге бир аз жеңилирээк болсо керек. Ушул жерден кечиресиз, сөзүңүздү бөлөйүн. Эмне себептен ошо мектеп менен ата-эненин ортосунда бир байланыш мурда жакшынакай эле иштеп келген да, аны эмнеге азыр иштебей калды ошол нерсе? Бир жагынан мындай карасаңыз, азыр ар бир класстын WhatsApp группалары бар. Байланыштар, мындай маалымат алмашуу тыгыз болуп калды да. Ошол эле учурда кайра мындай түз байланыш, баарлашуу, маселени чогуу чараны чечүү, ушул сыяктуу байланышта мындай мен алыстыкты көрөм. Анткени мен өзүм да балдарым мектепте окуган балдарым бар. Мисалы ата-энелер чогулушуна барганда ата-энелер өтө аз барат. Жанагы эле айткан убакыт өтө аз. Анан кийин жанагы WhatsApp группаларга келген маалыматтар тигини берип кой, муну жасап кой, анан мындай кылып кой деген эле үстүрт мындай тереңдетилген баарлашуу, бири бирин таануу, бири бирин колдоо, түшүнүү, бири бирин муктаждыктарын түшүнүп ошого жараша иш аракетке өтүү алсызыраак болуп атат да. Мен да кошумчалап кетем эле, бул жерден азыр мындай WhatsApp группалар деп атабыз, бул жерден чисто мындай материалдык мындай эле мындай керектүү нерсе, муну жасаш керек, муну жасаш керек, балаңар минтип атат, тигинтип атат деген эле сөз. А элементардуу түрдө адамга просто мээрим жетишпейт, ошол эле балага мээрим жетишпейт да. Ата-эненики дагы, мугалимдики дагы. Ата-эненики дагы, негизи эле адамдын мээрими жетишпейт. Анан мисалы бул жерден дагы эгер ата-эне менен мугалим балага мээрим тартпаса, башка сектага кирип кетиш мүмкүн баланычы. Башкалар башка мээрим менен тартып, жаман жолго тартып кетиш мүмкүн да. Ошондуктан бул эң биринчиден мындай элементардуу түрдө эле адамдын мындай мээримин түрткү бербесе, мисалы биз дагы ошону айтып келатабыз да, мисалы бала үйдөн зордук зомбулук тили угуп келатат, кошуналар көчөдөн дагы тил угуп келатат, жанагындай интернеттерден дагы. А мугалим бул жерден эгер биз азыр мээримибизди түртпөсөк, анткени биз баланы жоготуп алышыбыз мүмкүн, бала бизге ишенбей калат. Мугалимдерге ишенбей калат. Анын эки ортодо таптакыр эле башка жолго, же болбосо башка уюмдар, же болбосо секталар ошол баланы жаман жолго тартып кетиши мүмкүн да. Элементардуу түрдө эле ошондуктан бул эң биринчиден жанагы психологтор айтат да, баланы башынан сылап, же болбосо жөн эле мындай адамдай катары болуп чай ичип атканда деле мындай алыс деле көрүп кетпеш керек да.
Ошондой нерселерди биз элементардуу түрдө жазабай эле, же болбосо материалдык жагынан кетерсек, бул биз баланы да жоготуп алышы мүмкүн. Жаныбек мырза, бул нерсе жанагы бала эгерде эми ашынган тетектер буга чейин эле болуп келген да, мисалы советтер союзу учурунда ошондой мисалы баланы какыс кукус кылып коюу мектепте бул кадимкидей эле көрүнүш болгон, кийин деле. Бирок азыр биз заман өзгөрдү, балдардын психологиясы өзгөрдү деп атпайбызбы? Бирок бул жерден айтсак болобу, баягы баланы окутуу, анан тарбиялоо ыкмалары өзгөрбөй, ошол бойдон калып калды, мурунку бойдон десек. Ооба, бизде негизинен мамлекетте система бар, ошо алыстагы, алыскы аймактардагы мектептердин мугалимдери менен камсыздоо. Ал кантип ишке ашат? Бюджетке студенттер өтөт, алар окууну бүтөт, анан ал жерге барып иштеш керек болот. Бирок ал эч качан иштебейт, муну баары билет, бирок ошол система менен эле жашап келатабыз. Ошондуктан азыр баардык эле нерсе өзгөрдү. Ошо билим берүүдөгү методдор, усулдар баардык эле өзгөрдү. Ошондуктан мен так эле мындай так бир эки нерсени айтайын. Менин сунушум, мына алыскы аймактарды мамлекет чече албай атса, ата энелер, айыл эли чечсин, кантип чечсин? Айылы ар бир мектепте ата энелер комитети бар. Алар айыл үчүн, көчө үчүн 10 жылдык, 20 жылдыкта айтор кандай иш чара болбосун чогулуп акча чыгарып атышпайбы? Ошентип алар чогулсун дагы эң мыкты мугалимдердин айлыгын көп берем, ушу биздин айылыбызга келип сабак бер, биздин айылыбыз үчүн, биздин мектеп үчүн иштеп бер, мына бир жыл келишим түзөлүү, айылың мончо болот деп камсыздап, ошентип анда баягы ыктыярчы жолу менен жакшы мугалимдерди тартсын же ошентип чечсин эгер мамлекет же башкалар чече албаса. Же бөөкмөт уюмдар барып силер минткиле тигинткиле деп атпайбы? Же аларга максаттуу түрдө айтсын айыл эли, бизге деген жакшы мугалим жетишпей атат. Анткени бияктагы баардык нерсени кадр чечет. Биякта эң чоң маселе кадр маселеси. Ошо мугалимдердин жетишсиздигинен анан башка кесиптин ээси болгон кишилерди мектепке жумушка алып атат дагы, анан ошондой көйгөйлөр чыгып атат. Ошондуктан менин сунушум ошо айыл элине ортодон бир ата энелер комитети аркылуу ошондой каражат чогултуп, жакшы мугалимдерди мектебиңерге тарткыла. Анткени бир баланы өстүрүү бул бүтүндөй бир айылдын иши болуп саналат. Биз баягы жалгыз эле мугалимдин же ата эненин эмес. Анан биз ушундай бир доордо жашап жатабыз. Байланыш каражаттар укмуш өнүккөн, бирок жакындарыбыз менен байланыш такыр болбой калган. Анан бул байланыш, тарбия десе эле, негизи тарбия, баланын тарбиясы көп жактан ата энеге жүктөлгөн. Бирок анан ата эне кантип тарбиялайм деп эле баш катырбай эле эң жөнөкөй нерседен башташ керек. Бала менен чогуу убакыт өткөрүш керек, family time, бала менен сүйлөшүш керек. Ошондой нерсе бүгүнкү үй бүлөдө такыр жок. Болсо деле көпчүлүгү мындай да: апаңан сура, апаң билет, апаң жасасын дейт. Баардыгын энесине жүктөп койгон, ата такыр четке чыгып калган да. Ошондуктан биякта апасы күнүмдүк турмуштан көр окаттан кол болушу. Апасынын тарбиясы башка, атасыныкы баары башка да. Ар кимдин өзүнүн табияты бар. Ошондуктан биякта жалпы күрөшүш керек. Анткени биз окуучулар, бул биздин келечегибиз, биздин келечекте күзгүбүз. Ошондуктан мен сунушум жанагындай, баягы айыл элине, алыскы аймактардагыларга. Гүлзада айым, кошумчаңыз барбы? Кошумча алып коеюн. Мен жана сиздерге жогоруда айтып өттүм го, зомбулуксуз коммуникация. Бул мен канча жылдык педагогдук тажрыйбам болгон, мени да мындай толкундантты десем болот да. Анан өзүмдүн педагогикадагы практикамды дагы жакшыртууга өлгөтүздү десем болот. Мисалы үчүн биз жана айтып аткандай фразаларды, сөздөр менен иштебей, мисалы жанагындай сервис тейлөөчү компанияларда атайын сөздөрдү жаттатат. Мондай адам келгенде кантип сүйлөш керек деп, алар чоң бизнесте кадимкидей сөздөрү жатты. Мондай клиентке кантип сүйлөш керек, агрессивный клиентке кантип сүйлөш керек. Кадимкидей мен өзүмдүн сиңдим ошондой компанияда иштеп, инструкция мондай эле бир канча беттен турган сөздөрдү жаттаган. Жатта андан тышкары сөз айтпашыбыз керек биз деп ошондой иштелип чыкканда, мугалим да ошондой сөздөр менен куралданышы керек, камсыз болушу керек. Мисалы үчүн сен деги эле тапшырма аткарбайсың, сен бир жалкоо аласың, сен ушул экиден башың чыкпайт деген сөздү элестетсеңиз балага кандай таасир этет? Мугалимдер ойлонбой сүйлөп коюшу мүмкүн муну. Факты менен сүйлөш керек деп айтылат экен ошол элемде. Мисалы, эгерде сен бул тапшырманы аткарбасаң, анда бул теманы түшүнбөй каласың. Ошондуктан бул теманы түшүнүш үчүн бул тапшырманы аткарышың керек. Бул факты менен сүйлө. Ушул сыяктуу бир канча фразалар бар да, мен ушул Билим берүү министрлигине эгер мүмкүн болсо ушул семинарлардын сериясын киргизип, балким
видеосун тартып, же болбосо ошо жер-жерлерге адистерди атайын, тренерлерди даярдап туруп, мындай жайылсак мугалимдер үчүн, жакшы болот эле да, анткени биз өзүбүз байкабай анан балдар мисалы үчүн жанагындай ат коюп алат да бири-бирине жаш балдар. Ал ат коюп алганда мугалим деле кээде ошол атты айтса унчукпайт. Бул эми бала да деп коёт. Же болбосо өзү кошо ошол ат менен айтып тамашалашкан учурлар кездешет. Бул деген баланы кемсинтүү деген болот, баланыга мындай басмырлоо деген болот. Бул баланын психикасына аябай чоң таасир этет. Өзүнө болгон ишенимин жоготот, жакшы окуйюн деген шыктануусун жоготот. Мына ушул мамиле курумунун маданиятын боюнча семинарлар бүгүн бизге аябай абасуудай керек. Бул педагогикада албетте окуду, кандай окуду жаш кезинде ошол мугалим, бирок буну жаңыртып туруш керек. Мына мен азыркы күндө деле жогорку окуу жайында иштегенимге карабай ушундай өзүмдү профессионалдык жактан өнүктүрүү боюнча семинарларга катышып келем. Анткени дүйнө ушундай болуп калды. Биз баягы үзгүлтүксүз өмүр бою окуу деген заманда жашап атабыз да. Ошо маданият куруу, баягы мамиле куруу маданиятындагы үйрөтө турган курстардан менимче текши Кыргызстанда өткөрүшүбүз керек. Жанагы сиз айтып аткан нерселерди эмнеге жогорку окуу жайларына киргизгенге болбойт? Мисалы ошо педагогикалык факультеттер болот. Анан мен бул биз Индиядан Махатма Ганди институтунан алганбыз. Ал жерде эми Махатма Гандинин зомбулуксуз коммуникация мамиле деген чоң философиясы бар болчу, аны өзүнүн практикасында, философиясында колдонгон. Андан кийин 60-жылдары Розенберг, маршал Розенберг деген европалык окумуштуу муну илим катары, практик катары иштеп жатыр. Өзү консультолог, психолог, педагог экен. Ал ушул мектептердеги жанагы ушундай чыр чатактардан улам изилдеп атып, анан ушуну иштеп жатыр. Өзү зомбулуксуз коммуникация жашоонун тили деген китеби бар, орусчасы да бар, башка тилде да бар. Анан менимче ошол нерсени биздин өзүбүздүн каада салтка, менталитетке адаптация кылышыбыз керек да. Бирок основа, негиз ошондой эле калса болот. Мисалы Айтматовдуку бүтүндөй зомбулуксуз коммуникация чыгармалары. Асан Кайгыбыз бар, зомбулуксуз коммуникация. Мына ошолорду жакшынакай кылып, ошолордун негизинде өз ошонун бир улуттук бир менталитетке ылайыктап методикасын кайрадан дагы бышыртып, анан албетте жайылтсак өзүнүн эффектисин берет. Анткени ошондо биз көп эле мугалим окудук, онлайн болду да бул. Ошол мугалимдердин баардыгы айтты, мындай деп тамашалашты да, менин жолдошум жакшы эле киши экен, кептин баары менде экен дешип, көп эле аялдар катышты да, менин окуучуларым жакшы эле экен, көрсө кептин баары өзүндө экен. Мен момундай сүйлөп сүйлөсөм балдарымдын баягы жүрүм туруму өзгөрө баштады, мамилеси өзгөрө баштады, баягы кыйкырган мугалим жок болуп калды деп ушундай бир натыйжасын көрдүк. Бул жерде баягы бири бирибизди тааныбай эле мамиле кылгандан келип, жана Гүлшан айым айтпадыбы, мүмкүн бала коомдон зордук зомбулук көрүп атат, мүмкүн үй бүлөсүнөн зордук зомбулук көрүп атат. Анткени жана эмоционалдык уулануу деген бар ошол жерде. Эмоционалдык уулануга дуушар болгон киши ал агрессивный болуп калат да, ким сүйлөсө эле сиркеси суу көтөрбөй асыла берет. Мугалимге да асылат, ата энеге да асылат, жанындагы кишиге да асылат. А уулануу бүт денесине тарайт, анан ал тегерек четинде уландыра баштайт да. Андан айып турунун бир гана жолу жакшы сөз, жана Гүлшан айым айткандай мээрим төгүү, түшүнүү, сөзүн угуу. Азыр баланы уккан киши жок да. Мына ушул нерселер менен биз бул кадамдар көбүнчө биринчи улуулар тараптан жасалса туура болот э. Мисалы баладан көп нерсени талап кыла албайбыз да, мисалы ошол эле нерселерди. Жанебек мырза кошумчалайын деп отурсузбу? Ооба, жана жакшы айтып өттү эже, мен аябай кошулам. Чын эле мисалы жанагы мугалим ушуп кеткен мугалим же жана башка мугалимдерге ошондой учурда эмне деген сөздү айтасың, ошону негизи азыр ошентип сурадыбы, аны жазалап эле бүтүп калып атыпбы? Ал эгер окуучу ошентип сага ат коюп атса, шылдыңдап атса, айтканын уңдукпай атса, сабакты дароо токтот деген бир нерсе айтылды беле негизи элечи буга чейин? Же болбосо директорго түз кайрыл деди беле? Ошондой нерсе, жөнөкөй нерселерден азыр башташ керек болуп калды. Анткенде сен мугалимсиң, сабырдуу болушуң керек, түшүнүктүү киши болушуң керек дегендер азыр өтпөйт да. Мындай майда нерседен айтыш керек болуп калды. Анан менин сунушум жана башында айткандай эле, бул баланы тарбиялоо бир айылдын иши. Демек мектептерди, мисалы жеке менчик мектептер эмнеге аябай жакшы өнүгүп атат? Аякта балдар чындыгында тарбиялуу билимдүү болуп чыгып атат. Демек аякта бир баланын үстүнөн бир канча мугалим же бир канча киши иштейт. Ошол сыяктуу биздин мамлекеттик мектептерге жана соцпедагог деген буга чейин ачылыптыр, андан тышкары жана психолог же болбосо мугалимдерге жардамчы мугалимдерди алыш керек. Ар бир класска ала албаса, анда башталгыч мектептикине бир деп
7-8, 6'a 1 деп, анан 9-10-11'ге 1 деп ушинтип алып ачпаса, бу баланы тарбиялоо аябай кандай кыйын, анан бүгүнкү муундун, бүгүнкү жаш балдар, булар экшин балдар да аябай кыймылуу көп. Оңой болбой. Оңой менен башкарылбайт, аны башкарууга жөнөкөй сөздү айтуу кыйын. Ошондуктан ушундай штаттарды эртерээк ачып, ошо менчик мектептерден деле көчүрүш керек деген идея баштан чыкпай атса. Анткени алар чындыгында өнүгүп келатат. Анан биякта дагы бир айта кетүүчү нерсе, ата-энелердин жоопкерчилигин аябай жүктөп, алар менен тыгыз кызматташпаса, анткени ар бир ата-эне бүгүн баланы мал баккандай эле мамиле жасайт. Баланы же чоң ата чоң энесине же мектепке таштап кетип атпайбы? Ошондуктан биз ошол жоопкерчиликти кадимкидей карап, жана ата-энелер чогулушунда жалаң эле иш чараларды кандай өткөрүп, кантип акча чогултуу маселесин көтөрө бербей. Анткени өнүккөн өлкөлөрдө ушундай эле система бар, ошол болгон иштейт да эки тараптуу. Бизде ошол нерсенин бүт учкундары бар, бирок бизде бир тараптуу эле калып калган. Мен да кичине кошумча кетейин. Жаныбек мырза, мында коллегаларым туура эле айтып атат, бирок мындай бизде билишибиз керек да. Эгер ата-эне мугалимге жардам бербесе, бизде эмоциональный выгорание деген бар. Мисалы, мугалим мисалы ошончо бир, мисалы үйдөгү ата-эне бир 3 баласы менен же өзүнүн бир жалгыз баласын алып келбейт. А мугалим мисалы 30-40 баланы кем деген, эң эле аз дегенде бир 30 баланы ошо бир эле класс жетекчи ошол жактан түшүндүрөт да, түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Анан мисалы мындай нерселердин баардыгы тең өткөрүлүп атат. Бирок дагы мындай тренингдерди, мындай интерактивдүү тренингдерди көрүш керек да. Анткени бул мугалимдин дагы, мугалим да адам да. Анткени мугалимдин үйүндө да өзүнүн көйгөйү бар, өзүнүн проблемасы бар, семьяда кандай болуп атат, ал эмне болуп атат. Балким ошол эле мугалим алда бир зорлук зомбулукка кабыл алынып атабы, биз аны ойлобойбуз да. Ошондуктан бул жерде эмоциональное выгорание деген болот. Бул жерден ата-эне менен мугалим тыгыз бири-бирин түшүнүп, ошол ортодо бир бала турат. Ошол баланы биз деген мисалы өнүктүрүп чыгышыбыз керек, сүйлөтүп, үйрөтүп, окутуп, мисалы коомго туура баланы алып чыгышыбыз керек да. Ошондуктан бул жерден бир эле гана ата-энени эле күнөөлөй бербей, мугалимдерди да күнөөлөй бербей, бул жерден тыгыз байланып иштеш керек. Анткени ортодо турганда биз бир бала менен сүйлөшүп атабыз. Ал бала интернетке кирип кетпей же көчөдө уурулукка же жаман жолдорго кирип кеткенин ордуна ушул баланы балага мээрим таап, мээрим төгүп, ошол эле мындай жана сабырдуулуктарыбызды кармап, бүгүнкү күндө биз ошондой түшүндүрүү иштерибиздерди көп жүргүзүп атабыз. Анан мындай менин коллегам айтып кеткендей, жанагындай психологиялык бүгүнкү күндө азыркы мындай технологиянын өнүктүргөн кези, международный стандарт, международный программалардын баардыгы бар. Бул жерден үйрөтүү, бул жерден мугалим өзү изденүү болуп, өзүн өзүн кармап иштебесе, мында канчалык кыйынчылыктан болбосо, анда бул эмоциональный выгорание деп коет. Анда ошол мындай өзүн өзү кол сала берет, балага кол сала баштайт, көчөдөгү кишилерге кол сала баштайт. Ошол эле бала дагы ал андай көргөн зордук зомбулукту бул башкаларга да көргүзө баштайт. Ошондуктан бул жерден ата-эне дагы, мугалим дагы бири бирин түшүнүп тыгыз байлап иштеш керек да. Дагы мисалы менин бир оюм, азыр мугалимдердин, мектеп мугалимдеринин айлыктарын көбөйттү. Демек буларды менчи кайра жумушка алуу тарабын өзгөртүп, бул жерде курамды аябай өзгөртүш керек. Өзгөчө жаш курамын, анткени мисалы ошол эле өнүккөн Сингапурда мугалимдердин орточо жашы 36 жаш болсо, бизде аябай эле, бизде белгисиз деле болуш керек, мен так билбей кеткем, бирок ар бир мектепти кыдырганда улуу эжелерибиз сабак берип атат. Экинчиси, баары бир эркектин тарбиясы башка, аялдыкы башка да. Бирок бизде жалаң эле аял киши. Бул дагы кайсы бир деңгээлде таасир этет, анткени ошол нерсени дагы аралаштырып эркек мугалимдерди дагы тартыш керек мектепкечи, билим берүү системасына. Ошол эки жагын негизи карап чыкса жакшы болот. Жок, ал жагын карап чыгыш керек, бирок бизде билим берүү тармакта аял эркек деп бизде бөлүнбөйт. Биздеги мугалимдер негизи билимдүү мугалимдер болуш керек да. Көбүнчө билимге умтулган мугалимдер бул аял болобу, эркек болобу билимдүү. Анткени кээ бир учурларда ошол эле эркек кишилер деле балдарга зордук зомбулук көрсөтүп коет, аял кишилер деле зордук зомбулук көрсөтүп коет. Бул жагына карабай ошо бала мугалимдин толеранттуулугу, анан мугалимдин негизи билимдүүлүгү.
Билимдүү мугалим бул негизи бул эркек болобу, аял болобу, это независимо, да? Мен мугалимдин кадыр баркы жөнүндө дагы сөз кылгым келип атат да. Анткени өткөндө ушул боюнча мыйзам дагы иштеп чыгып аткан жогорку кеңештин депутаттары айтышты эле, бирок ал мыйзам эмне болду билбейм. Канчалык деңгээлде ушул таасир берет? Анткени коомдун мамилеси мугалимге болгон сый дагы ушул кадыр барктан көз каранды болуп атат да. Эгер кадыр баркы жок мугалим болсо, жанагындай мамиле жасалат да окуучу тараптан. Албетте, мугалимдин кадыр баркы бул чоң эмгек менен келет. Абдан чоң эмгек менен келет. Анткени ар бир сабагына катуу даярданышың керек. Даярдан окуучу деген аябай психолог да тамырчы болот балдар. Алар көрөт тиги мугалим эптеп-септеп эле келип, эптеп убакыт өткөрөйүн деп атканын да көрөт, билим берип атканын да көрөт, анын пайдасын көрүп атканын да көрөт. Анан эгерде мугалим окуучуга жакшы билим берсе, анан бизде мондай турмуштан ажыраган билим берген болбой калды да, бүгүнкүндөчү балдар аябай прагматик болуп калышты. Ошол берип жаткан предметинин турмуш менен байланыштырыш керек болуп калды азыр. Турмушка эмнеси менен керек, кызыктырыш керек болуп калды азыр. Сторителлинг деп окуяны айтып берип, баарлашып сырдашуу жолу менен окуучунун баягы жан дүйнөсүнө кирүү аябай маанилүү. Дүйнөлүк практикада ошол нерсе көңүл буруп атышат. Бүт жактан издеп атышат. Керек болсо дзенизм жана философиясынан бери издеп атышат. Керек болсо суфистерден издеп атышат, философтордон издеп атышат. Өнүгөм деген билим берүү системасы изденүү жолунда бүгүн. Анткени изденүүнүн баягы чектин, жогорку чектин границасы чеги жок экен. Анан жанагы технология. Бүгүнкү балдар эмнени жакшы көрөт? Технологияны жакшы көрөт. Мектептер колдон келишинче ошол технологиялык жагын жабдып, анан технология менен, визуалдык коммуникация менен көрсөт. Жөн эле мен мисалы үчүн чоң киши болуп туруп, мен жарым саат бирөө сүйлөсө уккандан тажап кетем, чарчап кетем чындыгында. А эгерде жанагындай слайддарды, презентацияларды жасап, балдарга интерактивдүү оюндарды уюштуруп, мунун баардыгы изденүү да, мунун баардыгы чыгармачылык. Бала ошол мугалимди өзүнөн өзү жакшы көрөт. Өзүнөн өзү ошол сабакты окугусу келет. Ал балага ал сабак керек болушу керек. Мугалим ошол нерсенин үстүнөн, ошондой методиканын үстүнөн издениш керек да. Ошон үчүн мен айтар элем, мугалим болуу, мугалимди кадыр барып күтүү бул абдан чоң эмгек. Изденүү жана чыгармачылык. Гүлшат айым, убактыбыз өтө аз калды. Кыскача жыйынтыгычы сөз берейин. Эми мен да кичине мугалимдер тараптан да өтүп кетейин. Мисалы баардык эле мугалимдер жаман эмес. Бизде кыйын-кыйын мугалимдерибиз да бар. Ошондуктан эң биринчиден мугалимдер бул аларга мына бүгүнкү күндө айлык маяналарын дагы ана кеч эле жакын арада эле бизде премьер министр келип кетти. Премьер министр да ошол мугалимдерге ошо стимулирующий грант анан категория айлык маяналарын да карайбыз. Мисалы бизге деген Кыргызстанга эң мыкты мугалимдерди чыгарып тандап берүү маселеси каралып атат. Ошондуктан эң биринчиден ошол мугалим канчалык деңгээлде билимдүү же илимдүү болсо, бул мисалы өзүн да сабырдуулугу барып күнүгө сабакка даярданып келсе эле элементардуу түрдө мындай жанагындай көйгөйлөр чыкпайт. Ошондуктан ата энелерге дагы, мугалимдерге да айтат элем, бул жерден келечекти сактап калыш үчүн эле ушул тыгыз байланып иштешпесе мындай жаман нерсеге барбайбыз да. Жанабек мырза, кыскача эки сүйлөм. Негизи баардык нерсе жанагы мугалимдин кадыр баркын көтөрүү боюнча айткым келип атат. Баардык эле нерсе эки жол менен ишке ашат. Бирөө сүйүү жолу, бирөө муктаждыкты жаратуу жолу. Сүйүү жолу эми бул мугалимдин өзүнүн колунда. Ушул муктаждыкты жаратуу үчүн мамлекет, мисалы мен бир эки сунушум, балким президенттик бир стипендия мугалимдер үчүн мотивация бере турган, ошондой аябай жогорку деңгээлде сыйлай турган ушундай бир өнүккөн өлкөлөрдүн бир алардын жасаган иштерин алып туруп эле ошол нерселерди менчи аткарууга убакыт келди деп ойлойм. Анткени мугалимди барктоо мугалимдин колуна эле берип койбой, ушу коом ошого ээ чыгыш керек болуп атат. Рахмат урматтуу коноктор, дагы бир жолу убактыңыздарды бөлүп келип бергендигиңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушун менен программабызды жыйынтыктайлы. Аны мен Каныкей Бозгунов алып бардым. Саламатта туруңуз.